Саламатсыңар, урматтуу кыргызстандыктар, кыргыз элим, кыргыз журту. Мына бүгүн биз Кызыл Октябрь айылында Кемпир абаттын жээгинде мына боз үйлөрдү тегип ушул кыргыз элине кайрылып турган учурубуз. Себеби өзүңүздөргө маалым болгондой, кечээ Өзгөн районунда Акимчиликте президент Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев келип эл менен жолугуу өткөрөбүз деп келишти. Кемпир абат боюнча түшүндүрмө беребиз деп. Алар келишти, аларды коштоп бир канча депутаттар келишти. Жыйын Акимчиликтин актоо залында болуп өттү. Ошондо Ташиев мырза Садыр Жапаров айтышты. Кемпир абатты 20 гектар менен дамбаны бердик деп. Кемпир абат тосулган дамбанын жарымы бул Кыргызстандын менчиги болуп эсептелет. Кыргызстан тарабында 2 ГЭС курулган. Кийинки убактарда союз бузулгандан кийин Өзбекстан дамбанын биз тарапта жагына кошумча 20 гектар жерге тосуп чыгып алышкан. Ошол жерлерди анан Камчыбек Ташиев элге тормас маалыматта таркатты. Ал суунун астындагы жер качан эле 68 жыл эле Өзбекстанга өтүп кеткен деп ал маалымат жалган. Ал Өзбекстан мамлекетине өтүп кеткенде алар давно эле тосуп коймок, зым тосмолор менен. Ошол чек араны союз мезгилинде эсиздер тактап кеткен. Мамлекеттик чек ара Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосунда чек ара дамбанын ортосу менен өтөт. Ошондуктан суунун астындагы жерлер бардыгы Кыргызстандыкы. Анан Камчыбек Ташиев айтып жатат, биз сууну көлөмүн 9-чу горизонтка түшүргөндү сүйлөштүк. Ошондо 1000 гектардан ашык жер, 1,5 гектарга, 1000 гектарга чейин ашыкча жер Кыргызстанга бошойт дейт. Бул маалыматтан жалган туугандар. Биз азыр 908-чи горизонталда турабызмы, мен турган жер. А мына ылыйда көрбөсүп койсоңор, ушу мына дарактар эгилип турган мына дарактар турган жерде жол бар. Ошол жол 9-чу горизонтал болуп эсептелет. 9-чу горизонталга суу келгенде мына биз турган Кызыл Октябрдын айылынын этегине келет. Бул жагы ана көрүнүп турган теги Алга айылы, Алга айылынын акыркы үйлөрүнө чейин барат. 9-чу горизонталда ушундай туугандар. Калдайган калк, бул Камчыбек Ташиевдин айткандары туура эмес. 9-чу горизонталга келгенде 2 гектар жерден калбайт, 2 метрден жер калбайт туугандар. Ошондуктан кечээ бийликтөөлөр келип кеткен жыйын болгондо биз такыр алар менен макул эмеспиз, караманча каршыбыз. Алар дагы элдин көйгөйүн, максатын, ойлорун угушкан жок. Карапайым эл келип келгиче эле дежурный адамдарды залга толтуруп коюшуптур. Садыр сүйлөсө, Камчы сүйлөсө эле кол чаба беришип 30 жылда мындай болгон эмес деп адамдардын нервине тийишти. Анан ал кылгандарын Камчыбек айтат, биз дейт 15-16 миң гектар жерди алдык Өзбекстандан дейт. Бул дагы жалган. Союз мезгилинде деле анчалык жер бизге компенсация катары берилген эмес, андан аз берилген. 4,5 миң гектарга жерге гана компенсация беришкен. Анан дагы бүгүнгө чейин канал казып алып барабыз деген келишимде бар эле, алар аткарылбай калган.
Балага. Бүгүн мол жерге боз үйлөрдү тигип, эл үшүнтүп жыйылып чыгышынын себеби, максатын айтып бериңчи. Эмне максатта чыктыңыздар? Конкреттүү кандай талаптар? Биздин максат эң болгон талап кемпарабат эч жага кетпесин, Кыргызстанда калсын деген гана талап. Башка талап жок. Ошол качанга чейин уланат? Чек ара акция бүткөн качан жер өзүндө калмайсын улана берет. Биз тынбай, биз бул биздин биздин ата мекенибиз, жерибиз, биздин ата бабалардын кан тамган жер. Ушул көлдүн орду. Ата бабалардын сөөктөрү дагы эле жатат анан батырларда. Биз бул жерди берип койбойбуз. Кыргыз эч качан жерин берген эмес. Өзбектер сууну колдоно берсин. Жерди бербейбиз. Биздин максат ошол, чек ара бузулбай, соз мезгилинде кандай болсо ошондой болсо калсын деген талапты коюп атабыз. Туура жигиттер. Туура. Кемпирабат кыргыз элине кызмат кылсын деп. Арлага сөз кошуулар бар? Дамбадан кетпесин, кошумча жерди берилбесин, чек ара ошол бойдон калсын деген гана талап. Ошого кечээги болгон жыйынга эл аябай нааразы. Садыр Жапаров дагы чыкканда элге бир кайрылбастан качкан бойдон кетти, куйругун түйүп итти көргөн мыштай болуп өлкөдөн качышып ташиипти көрдүңөр, чуркаган бойдон машинесине зорго чыкты. Карапайым элге жок дегенде салам берип коюш керек эле. Өзгөнүн эли камчы менен садырды ат салбайт, башка кылбайт. Үйгө чакырат элек, мына көлдүн боюна чакырат элек, могул жерде отуруп шорпо ичсе болот эле. Өзүнүн жеринде көрүп, жеринде келип таанышып кандай экен деп. Мен сизге сөз кошуп коем. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүн Кызыл Октябрь эли монтеп нааразычылык акциясына чыгып отурушат бул жерге боз үйлөрдү тигип. Буга себеп бирден бир ушул биздин бүгүнкү күндөгү бийлик төбөлдөрүбүз ушул жерлерибизди, ыйык жерлерибизди, биз үчүн ыйык, себеби биздин киндик каныбыз тамган жерлер, биздин аталарыбыздын сөөктөрү жаткан, биздин ыйык мазарларыбыз турган жерлер булар. Ушул жерлерди өзгө элге өткөрүп берип, коңшу мамлекетке ошолорго тебелетип тепсенди кылууга жол берип атканы үчүн нааразы болуп чыгабыз, нааразы болуп чыгып отурабыз. Биз кечээ үмүт кылганбыз, президент келди, УКМКнын жетекчиси келди. Биз үмүт кылганбыз ушул эл менен жолугушуп, элдин ушул муң зарын, элдин оюн угуп, ушул жерди жокко чыгарып, ошо протоколдун 36-чы протоколду ушул жерди өзүбүзгө кайра калтырып берет. Себеби өзүбүздүн улдар деп эл акыркы минутага чейин үмүт кылып турду. Бирок урматтуу биздин президентибиз 2 жыл мурда ким эле ушул күнү 5 октябрда ким эле эл болбосо, дал ушул күнү 5 октябрда эл жыйылып түрмөдө камалып жаткан жеринен алып чыгып адам кылып, адамдын дагы ушул 6 миллион 7 миллион элдин эң алдыңкы адамы кылып башына көтөрүп президент кылып койсо, элдин бетине бир кылчаеп карап койбой, баш ийкеп койбой, мындайча айтканда кимсин деп койбой, элге бир кайрылып кылчаеп карап койбой кетип калды. Айткан сөз ушул болду элге, ичкерге киргендерге. Биз ошол жерлерди беребиз деди. Кемпирабатты ошол 9-чу горизонт менен өткөзүп беребиз деди. Азыр биз турган жер 907-чи горизонт. 907. Ушундан 7 метр ылдыйда азыр көрсөтөт да адыл аке. Ошол 900-чу горизонт. Эгер ошол сызык менен 900 горизонттон бул жерлерди Өзбекстанга берген болсок, могул биз турган жерде дагы эртең эч ким тура албайт, себеби бул жер нейтралдуу зонага айланат өзүнөн өзү. Бул эл аралык стандартта бар. Ошон үчүн биз жерлерибизди бербейбиз. Эгер талаш болсо дагы, буга чейин талаш болуп келген жер болсо дагы мейли эле. Бул жер эч кандай талаш эмес, өз жерибиз. Биздин Кыргызстандын аймактык менчиги. Неге өз жерибизди бүгүн эч кандай талаш болбогон жерден берип атабыз? Бул жөн эле жер эмес. Бул жердин ыйыктыгы, бул жердин баалуулугу биздин мамлекеттин келечеги үчүн аябай маанилүү стратегиялык объект деп айтып атабыз. Баары бир түшүнгүсү келбей атат. Биз муну берип койгондон кийин бул ылдыйда турган коңшубуз менен башка тил менен сүйлөшө албай калабыз. Биздин колубузда эч кандай рычаг калбай калат алар менен тең ата сүйлөшүшкө. Неге колубуздагы эң акыркы мүмкүнчүлүгүбүздү, эң акыркы рычагыбызды өткөрүп берүүгө ашыгып атабыз? Максат эмне? Кыргызстанды бөлүп жарып жок кылуубу?
Жок, силердин максатыңар не болсо бизди кызыктырбайт. Биз жергиликтүү эл менен Кыргызстандагы жалпы жарандык активисттер активдүү Кыргызстанга мекендин келечегине, аймактык бүтүндүгүнө кайдыга караган ар бир жаран ушул жерге келип, биз жерди коргойбуз, бербейбиз. Бизди силердин оюңар бүгүндөн баштап кызыктырбайт. Биз акырына чейин күттүк. Чыдап күтүп ушул бар бир элдин балдары элдин пайдасына чечет деп күттүк. Былтыр убада бердиңер эле. Камчыбек Ташиев келип 25 апрелде Куршаптын стадионунда убада берген эркекче. Бирок ошол убадасына тура албай бүгүн артка кайтты. Бүгүн эми силердин сөзүңөргө дагы ишенбейбиз. Башкаларга дагы ишенбейбиз. Бир гана нерсеге ишенебиз. Ошол 36-чы протоколду жокко чыгарасыңар. Анан биз бул жерден тарайбыз. Болбосо биз тарабайбыз. Биз ушундай келишим менен, ушундай демилге менен эл жыйылып чыктык. Бул бүгүн эң алдында чыккандар гана болду. Бүгүндөн баштап баарыңарды чакырабыз, кайдыгер эмесиңер. Келгиле, көбөйөбүз, бийликтен талап кылабыз. Бул биздин мыйзамдык, жарандык укугубуз. Муну эч ким чектей албайт. Бизди ашып барса камайттырсыңар. Бизди ашып барса колубузду сындырып, тилибизди жылаттырсыңар. Биз ашып барса өлтүрөсүңөр. Биз аны менен кайтпайбыз. Биз жер үчүн турабыз да. Акырына чейин. Бербейбиз биз жерибизди. Рахмат. Сүйлөйтөндөр барбы? Ассалам алейкум улуу журт, ассалам алейкум кыргызстандыктар. Баарыңыздарга ушул Өзбекстан менен чек арада турган Кемпир аба туусун боюнан салам айтабыз. Кыргызстандыктар, ушул Баткенде болуп жаткан нерселердин ызычуусу бүтпөй, тажигели кирип бизге агрессия кылып, кол салып, ушу 63 жараныбыз жок болуп, ошолордун ата энелери, бир туугандары Кыргызстандык ауруганага кайышып турганда ушул маселени ушул жерден дагы башташтын кереги жок эле. Мен неге айран таң калам? 91 жылдан бери ушул канча бийлик алмашты. Акаевдин тушунда, андан кийин Бакиевдин, Атамбаевдин, Роза Отунбаеванын, Жээнбековдун тушунда болбогон нерселер келип ушул именно ушул 2020 жылы ушул азыркы мага чейин кайтып кеткен жараныбыздын айткандай ушул түрмөдөн чыгып шайланып калган Садыр Жапаровдун тушуна келгенде именно эмнеге ушинтип жең ичинен бүтүп атканы кайранбыз биз. Тынч жаткан эл тынч жата бербейби? Ушул жерге ызычуу кылып өздөрүнүн башына волокита кылып ашыкча проблема кылбай создавать этпей ушу Баткендин чек арасын белгилебейби? Неге Ысык Көлдү айланта асфальт баскыча ошол асфальтка кетилген затратаны ошол чек араны белгилеп зым коргон менен зым тосмо менен Баткенди тосуп бербейби чек араны белгилеп? Неге аткылатат элди антип? Тайшип жакында чыгып митингге чыккандары күнөөрү көккө сапырабыз деп айтты эле. Ал ошол өзү сапырбай эле кыргыз элин тажиктерге сапыртканы бизге айран калыштуу болуп атат. Биз ушул жерде ушул боз үйлөр качан чечилет? Качан ушул протоколдор жокко чыгарылып, кыргыз элинин пайдасына ушул жер чечилип, неметкенден кийин анан ушул жерден эл тарайбыз? Дагы бир айта кетүүчү нерсе, бул жер Өзбекстанга өткөндөн кийин алар өзүнүн кайсыл жерден араван болобу, мына Бишкектин жолунда маданият барбы, кара суу барбы, кайсы жерде Өзбекстанга чектешкен жерлерди алар ушу Баткенден бери зым сетка менен тоскон. Ким кепилдик бере алат тоспойт деп? Алар тоскондон кийин Баткендин кейпин кийип калдыш ушул тегерек четте Өзгөн районунда, кара суу районундагы жашаган калктын тынчын алат. Эч ким кепилдик бере албайт антип. Ошол Кудай алдында кантип жооп бересиңер билбейм бийлик төбөлдөрү. Ушуга биз айраңбыз. Баткендин чыры басыла электе ошол Өзбекстандын премьер министри Абдулла Арипов келип неге кол коесуңар билбейм. Анан дагы кече айтып атат жабык эшик артында өткөзөбүз. Телефон, бул пресса, блогерлер, ошо телевидениеден эч ким киргизген жок деп. Алар айтып атат ошол Өзбекстандын койгон бизге талабы болду деп. Неге Өзбекстандын талабын силер аткарышыңар керек? Неге биз Өзбекстанга көз каранды болуп жашашыбыз керек? Суу сактагыч биздин колубузда турат, жер биздики. Алар жерге муктажбы? Пускай силер талап койгула, Кыргызстан талап койсун, алар биздин талапты аткарсын. Токочтуу бала сүйгүнчүк дейт. Бул нерсе биздин колубузда турат.
Керек болса силер жерди сатпай, ушул жердин бетинде турган 5-6 сайдан, дарыядан кошулган дарыялардын сууларын чогултуп, ушул жерге байлагандан кийин булардын белгиленген арендасы бүткөн, литрлеп сууну сатып, Кыргызстандын бюджетин көтөрбөйсүңөрбү? Силерге унушум ушул. Жерди бербесең. Жерди, зачем жерди берби? Азыр канчалаган адамдар тоо таштын башында жүрөт. Мына ушул тегерек читте дагы кайрак жерлер бар. Суу жетпей, ушул айласыздан ушул жерлерге жаш салаңдарга агрот чек берилип, пасылка берилип үй салып атат. Анан дагы айтып коюшат ушу компроматтын боюнан жерлерди бак кылып эксеңер, насос менен суу, кайсы жинди насос менен суу тартып, таштак жерге суу чыгарып, башын ортотургусу келет. Пускай-пускай жер кала берсин. Зачем ушунча жылдан бери турган немелерди тынчын алып элди козгоп атасыңар билбейм. Кыскасы ушул жер бергиче жан беребиз биз. Ушул Кызыл Октябрь эли баш болуп ушул жерде турабыз болду. Жер берилбейт. Түшүңөрдү сууга айткан кыскасы. Жер берилбейт. Жер берилбейт. Жер берилбейт. Билетер ана барбы? Урматтуу мекендештер, азыр biraz karanlık girip aratat biz elektrik jabıktarın ornot elekbiz o zilörgü. Ornotulgandan kiyin birazdan kiyin mümkünçülük bolsa dağı efir berüge hareket kılabız. Men barıñızdardı uşul aksiyaga çakıramın. Geliñizder birge turup biyliktin jasap atkan tuura emes işin birgelikte toktotolu. Jerlerimiz başka birölörgö ötüp atalarıbızdın sööktörü bul jerde jatkan. Tevelendi, tepsendi, bol bolsun. Biz özümüz jerge zar, bürögü kor bol boylu, özümüzdün ушундай жерлерибиз бар туруп. Бул кемпироваттын кетти дегени, эртең жакын келечекте түштүк Кыргызстан кетти деген сөз. Ошон үчүн ойлонолу дагы, ойгонолу биринчи. Анан ойлонуп, келип ушул жерде биргеликте талап кылалы. Кайдыгер эмес, ар бир Кыргызстандын жаранын биз ушул жерге чакырабыз. Келе бериңиздер. Келсеңиздер ушул жерде Кызыл Октябрь эли меймандос эл, эч кимди ачка калтырбайт, башка кылбайт. Ушул жерде өзүбүз сыйлап конокто болобуз. Келе бериңиздер, конок болду. Эч ойлонбой келип биздин катарга кошулуңуздар. Биз акырына чейин турабыз. Ким ушул нерсени акырына жетип турам, ушул бийликтин туура эмес кадамын чогуу токтотом деген болсо, биздин эшик ачык. Келиңиздер. Бул жерде анан айта кетчү нерсе өзгөчө. Эч кандай саясий бул жерде кызыкчылык жок, эч кандай партия жок, эч кандай саясатчы жок. Бул жерде карапайым кыргыз эли бар, өз элин, жерин коргойм деп чыккан кыргыздын эр азамат уул кыздары гана бар. Башка эч ким жок. Кыргыз жер сууларын, кыргыз элин коргоочу элдик кыймыл бар. Барыңыздарды ушул кыймылга, ушул катарыбызга чакырабыз. Силерди күтөбүз. Ооба.